Рио де Жанейро биринчи, 2016-жылы Олимпиадада биринчи медаль, коло медаль кыргыз элинде. Ушу кыргыз элине арнайм ушул медальды. Анан агайларыма чоң рахмат айтам. Ошо агайларым ушул ийгиликтерге жеткирип, рахмат кыргыз элине, бизди колдоп, түнү менен көрүп отурганына рахмат айтам. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү кубанычтуу күн баардыгыбыздарга майрам. Биздин Изат Артыков коло медалдын ээси болду, өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Бул коло медалдын көптөгөн ийгиликтери болгон. Мен ушу бүгүнкү күндүн атынан ыраазычылык айтып кетер элем ошо биз менен иштеген тренерлик штабка, Өмүржан агайга, Эсен агайга, мына биздин федерациядагы Улан Молдодосовго жана биздин чоң болуп иштеген Олимпиаданын комитеттин өкүлдөрүнө, жанагы госагентствонун, биздин чоңдорго ыраазычылык билдирип кетем. Баардыгыбыздын ушу тилегибиз ишке ашып, кыргыз элинин дубазы менен, колдоосу менен ийгиликке жетишип атабыз. Мен ойлойм, бул коло медалдын артынан дагы биздин башка спортчуларга дагы эшик ачылды. Мунун артынан дагы күмүш, алтын медалдар келсин деген чоң ниеттемин. Ошону мен каалаймын. Биздин спортчуларга дагы ийгилик улана берсин. Баардыгыңыздарга чоң рахмат.